Аябай көп барып алышат да ошол жерге, ОРВИ жана башка нерселер менен. Эми аяка барбаш керек негизиненчи. Анан айтып кетейин деген жерим, негизинен эле Саламаттык сактоо министрлиги, силер деле бир четинен күнөөлүү болушуңар керек, бирок экинчи четинен эл дагы аябай көп күнөөлүү болуп атат да. Пандемия маалында эң аз жоготуу бул Корея менен Японияда болгон да. Эмне себептен? Анткени алар бири бири менен бети менен учурашпайт, алар бири бири менен колу менен учурашпайт. Ошол себептен инфекция тараган эмес. А бизде болсо барган сайын өөрчүп, өнүгүп баратат да. Көчөдөн бири бириңер менен бетиңер менен өбүшүп учурашасыңар, колуңар менен учурашасыңар, кучакташасыңар. Күз менен жазында третий детский менен Жалский больница толуп калат, просто тыгылып калат, булар жетише албайт. Силер ар бир ушул 2-3 жыл болду ушуну кайталап келатканыма, элим ар бир ушул сөздү айтканда бир угуп, мындай балдар өлүп атат. Третий детский реанимациясына да барам, Жалский реанимацияга да барам, бүт ОРВИ жана ушундай инфекцияларды жуктурган балдар бүт жерде. Токтоткула да. Эми мен түшүнүп атам, салт экен эми, бирок ал азыркы замандын талабына келбеген салт болуп атпайбы. Инфекция өөрчүп, өнүгүп атат, антибиотиктер уже жардам бербей калды, туурабы, Алымкадыр мырза? Туура, Нурлан. Сиздин мынакей баягы детский инфекция, то есть реанимацияга барганда көрөсүздөр да, основной жерди жөн эле жата тургандар эмес, башкалар ээлеп калган да. Вообще тыгылып калган. Ошол себептен хотя бы могу жаз, күз келгенде өзүңөр тойлорду баштайсыңар, элим, ошол өбүшүп, учурашып чыгыш керек эмес. Өзүбүз деле бир жеринен баштайлы да, бир четинен тарталы да өзүбүз делечи. Рахмат. Рахмат.